Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кара Суудабыз, тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында Максумдун үйүндө турабыз. Максумдан кара кашка ат чыгат экен, сиздерге маалымат берип жеткиргени келип калдык. Буюрса, кандай ат чыгатына чогуу күбө болобуз, туугандар. Максум буюрса маалыматты берет эми. Максум, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, келиң, ака. Келдик. Арапалар менен. Арапа менен. Айттар менен баары. Саламат, бирге болсун, Максум. Бул жаман дерзкий ат келген окшойт, мына көкүрөктөрү. Кулагы, бүйүрү тамай. Кулагы, бүйүрү тамай аттын. Моюндары да тик моюн экен, э? Турба дейт да мойну. Турба моюнбу? Ооба. Кобра өзүнчө эле моюн. Кобра. Кабак, каш. Сен жакшы менен. Жакшы. Аттын маалыматын береми көрүүчүлөргө, өзүң айтчы. Жашы? 3 ас. 3 асый. 6 жаш болду. 7 жашка кетти. 4 асый. Ооба. 4 асый деп кое берем, 7 жаш. Ооба. Төрт казыгы таза. Порода кандай болду эми атта? Бул мал эмеси, породасы карабайыр эле, ака. Карабайыр элеби? Ооба. Кашкабак жайында экен. Бирок кичине данчак бар дейм, жал яман суюк да. Суюк жал экен, э? Суюк. Карабайырда мындай жал болбойт да. Суюк. Азыр мына төрт такасы бар. Убасы, убасы жок. Убасы, ишик эмеси жок, Жок. э? Ушу туруштан аракка бурсаң эми үстүлөрүн көрсөтүп коеюн, кичине уруп алып ичип калды мына бир 2 күндөн. Каерине? Мына астына уже кайтып калды. Кайсы? Мына сырт. Мына тизенин жер экен, э, жамбашы. тизе, э, Жамбашы. мына. Чия эмес. Токтоп тураптыр. Көрбөп мына. Кичине ишип тур, э? Ооба, ол кайтып Башка кетти. эме жок. Бул Жок, башка баягы эри жок. уруп алганы. Уруп алып тур. Такалар да өсүп тур, жаныбар. Ооба. Тарыян келип калып уже такасы. Бою канча чыгат аттын? А? Бою? Бою 1.59, 60ка илешип илешпейт. 60. 58ине гарантия. Аттын эми улагы, бүйрү кандай, кличкасы кандай? Улагына гарантия берем. Улагына гарантия Кудай бересиң. кааласа, улагына, бүйрү тамай. Улагы, бүйрү тамай. Жулоону кара, ака. Жолук калаадан нарака жылып аласың. Көрүнчү жапа, мынакей көрүп турасыздар. Улагына гарантиясы бар экен аттын. Ошол жака бир узагыраак чабасыңбы, кандай кыласың дагы бир? Ой, ылдыйдан өйдө кое берейин. Мына чаткаяктарында көрүңүздөр. Ылдыйдан кое берсин. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Ошол жерден кайтарып туруп. Мына көрүп турасыздар. Болду, бериң түтүн чаң болуп көрүнбөйт экен. Мына жаккан адам болсо келип көрөт. Келип Ушу чабып турушта кетем. токточу мындай. Мына жайлоолордон Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Зың, чоң аттын үстүнө. Зыңкы, толобу? Кличка кандай эми аттын? Кличкасы Жылдыз деп койгон. Жылдыз деп койдуң. Ооба. Жылоолор жайында экен, э? Муну менен кошулуп эмне чыгат дедиң? Бир тай бар. Бир тай. Алып кетем дейт го Максым, алып качып кетпейби сен? Улагы өтө күчтүү да бул. Улак өтө күчтүүбү? Азыр мына жайлоолордо ham улак болуп атат го. Мына орозо чыкса, кудай кааласа, мына айыттар өтсө, Апарып салып көрүп. жайлоо улактарына салып көрүп алса болобу? Эсепте 1 сом бербей апарып чалып көрөбүз. 1 сом бербей алып кетип, анан чалып көрүп жаксабы? Ооба. Мен алып кетет окшойм, а улак билгенде алып кетет элем азыр. Ооба. Ошондо баасы канча онда? Баасы 3200. 3200 доллар. Кеми болот. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Биринчи номерде ушул болду, а? Муну менен кошулуп эмне чыгат? Тай. Тай чыгат. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, Максум айтты, 1 сом бербесин, алып кетсин, улагын текшерсин, анан акча санасын деди. Бизден алыстабаңыздар. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына экинчи номердеги мына өспүрүм да чыгып калды. Жылтыраган кашка, сөөк собоктуу, мына бою бийик өспүрүм чыгат экен экинчи номерде. Максум, эми мунун маалыматын берчи, мына чаткаяктарынан тартайлы. Максум, маалыматты айт эми, бул жашынан баштайлы. Бул Данчак. Данчак. Породасы данчак. Кайсы жердин данчагы? Россиянынбы, Россия. Кыргызстандын данчагыбы? Кыргызстанда туулган бирок. Кыргызстанда туулган. Ооба, Кыргызстанда туулган. Кыргызстанда туулганбы мына? Кыргызстанда туулган. Кара Сууда туулган. Жок, башка жер. Каерде ошондо, кайсы жер болуп калат? Ушу Кыргызстанда туулган да. Кыргызстанда туулган, кайсы жерде экенин билбейсиң. Жок. Кайсы жерден келди өзү? Жалал Абадтан. Жалал Абадтан. Ооба. Бою канча чыгат мунун? Төрт азыгы жебичине жооп бересиң да анчактын. Бул киши гарантия. Жашы канча болуп калат ошондо? 1 Мунун жашар. 1 жашар ровно болду. Болду, 1 жашар. Мына кашкалары дагы бир башкача го. Өтө ат болот турган. Секин, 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 ат болобу бул? Азоо азыр, э? Азо. Көкүрөктөрү карап, аттын көкүрөгү кандай. Көкүрөк мындай бастырчы эми, басыгыны мындай байкайлычы мунун. Мынакей, туугандар, көрүп турасыздар, дончак издегендерге мына дончак. 1 жаш. Кармалды да бул. А, жипке эми, жетекке эми түштүбү? Ошон үчүн бассын анча билбейт. Токтот эми, Максым, муну ушундай кыска маалыматты берели. Бою точно канча чыгат эми? 1.50ге Өлчөдүңбү? барат ака. 1.50гө барат, жооп бересиң. Ооба. Ден соолугуна жооп бересиң. Ден соолугуна, тери деген жеш өтө күчтүү. Любой нерсени жейт. Салганыңы жейт. Салганыңыз жейт. Жем жеп атабы азыр ушул күндө? Жем жеп атат, а. Баасы канча же кличка дагы коюп койдуң буга? Кличка Самолет. Кличка Самолет. Самолет кличка. Айманатындагы өспүрүмдү мына өзүңүздөр байкап турасыздар. Кулак, кашкабак, моюн, мына мүчөнү байкаңыздар. Анча мынча. Карчыга, сору, туяк, мынакей кабак каш. Самолеттин баасы канча? Самолеттин баасы 2,5 миң. 2,5 миң доллар. Өзү кымбат келди, ака. Өзү кымбат келдиби? Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а буюрса. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң. Токточу, мындай 555. Чаткаяктарын секин тартышка аракет кылайлы. Наракка бурсаң, 555 менен +996 555 менен. 09. 09. 29 11. 29. 11. 11 номери менен байланыссаңыздар болот. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Саламатта калыңыздар.